Достор, бизде Каланхоэдон аз эле калды, караңыздар, аябай сонун ценалары болгону 400 сомдон. Бул гигант сортторун 500дөн түшүрбөй сатканмын. Азыр бизде аз эле санда калган үчүн 400 кылып койдум. Бизде ушул жерде беш цветинен бар. Беш цветинен алып, терезеге коюп койсоңуздар, вообще сонун болот да. Терезенин астында деле өсө берет. Кээ бирки гүлдөр терезенин астында өсө албайт. Булар сонун болуп, эшикке да коюп койсоңуздар, аябай сонун. Караңыздар, түстөрүн караңыздар. Булар гигант сорттору. Жалбырактарын караңыздар, достор. Бул гүлдөп бүткөндөн кийин сөзсүз түрдө кайрадан гүлдөйт. Мынакей, кыркып койсоңуздар, мынтип гүлдөп баштады бул жагынан, бул жагынан, бул жагынан. Буларды эч кандай дары берген эмесмин, только суу чачып турам. Ошондуктан сиздер дагы суу чачып, сонун кылып карасаңыздар, жарыкка койсоңуздар, өздөрү эле ушундай кайрадан гүлдөп баштайт, мынакей. Ошондуктан сөзсүз түрдө шашылыңыздар.